Саламатсыздарбы? 3 декабрь, кутман кеч. Караңыздарчы, күн кылкылдап батып баратат. Бак дарактын арасында сонун көрүнүп. Кутмандуу кечиңиз менен, урматтуу кыргыз элим, калайык калк, калың журт. Кутман кеч, бүгүн 3 декабрь. Кандай сонун күн болду, кандай сонун эс алдыңыздар, кандай жетишкендиктер, сүйүнүчтөр болду, ошонун баары менен куттуктайм. Мунун баары жакшы нерсе. Элим аман, журтум тынч, ынтымак бекем, Кыргызстаныма өнүгүү каалайм. Бүгүн кандай сонун жакшы нерселердин күбөсү болсоңуздар, комментарий жазыңыздар. Бүгүнкү дагы бир сери ай, 3 декабрда туулган күндөрү менен куттуктайм. Кимдер төрөлсө, алтын баштары аман болсун. Кудайым буюрса, жакшы эс алыңыздар. Бүгүнкүгө миң мертебе шүгүрчүлүктөрдү айталы, Кудайыма тобо келтирели, рахмат айталы, курчап турган ааламга да рахмат айталы. Кутман кеч баарыңыздарга! Сиздерди терең урматтап, Алмаз Өмүр. Кудайым буюрса, аткан таңда көрүшөлү. Кудайым ошого жеткирсин. Тилектешмин, урматтуу кыргыз элим.